Эми алдыңыздарга төртүнчү жупту чакыралы. Кечээ дагы жуп чыккан, бүгүн дагы жуп чыккан, демек, ушул сахнага кут чыккан. Сиздерди алдыңыздарга Азамат Болгонбаев, Аалы Туткушев. Арба журтум, ар качан акындар толсун талбаган. Көрөнгөсүң акындын көдөнүңөрдү шаңдаган. Ак калпагы башындан акынды сүйбөс барбадам. Кыргыздар байлыгынан тайса да, намысынан тайбаган. Бербейм деп жерим байыркы бет келгенин жайлаган. Кылымдан бери жоо болуп карачы кыргыздын жолу чаңдаган. Баатырларың элинде маңдайынан талбаган, акындарың элинде таңдайынан талбаган. Анандан аман бол, журтум байыркы, Азамат менен алыңар алдыңа чыкты кайрадан. Ырдайлың алың элге биз бири бирибизге сүйөнүп, көл берген улуу бакытты көдөнүбүзгө түйөлүп, тамайдан улуу жол баскан тарыхтын баркын билелик. Халкынын жебырысын канчалар жүрөт имерип, кээден эл башкартып коебуз акынга үйгө чейин жиберип, эл кештесин деп чоңдоруң элибиз жатат тиленип. Ал эми чой кедей манасчы чолпондой кебин сүйөлүк, Саякбайдын санатын көдөнүбүзгө түйөлүк. Канчалар өткөн асылдар казалың көңгө түйөлүк. Кара жип минген чоңдоруң калкым калар калбасы бүдөмүк. Бирок санатын айтып ар качан калкым манасчы жашайт түбөлүк. Кайрадан чыгып алыке жуп болуп турган чагыбыз, бирибизге бирибиз кут болуп турган чагыбыз. Көдөнүңдө көрөнгө колуңа комуз кармагын, касиеттүү сөздөрдү калкың үчүн арнагын. Кечен күн ашлам фудагы кептердин алың уланта бергин ар жагын. Кече мен ашлямфун айтып койгонго, дасым жакпай калыпмын чоңдорго. Катуу эскертүү беришти кечинде чайы болгондо. А сен кайра түртүп атасың ашлямфу деп жолдорго. Кайра элең ашлямфунун ырдасам, анда мен сала албай калам жол жорго. А кечегилер кеп айтты, Ашлямфунуң ырдабай уча берди деп айткыла деп айтты. Этти көлдүктөр толтуруп куча берди деп айтты. Ой, ашлямфу деген тамакта тамакты сыйлоо, бул өзү абалдан калган адатта. А кээ бир кемчилик таппай жаткандар тамактан дагы табат да. Кантсе деле мейличи, үнүм бүтүп атканда мен бүткөнгө койбой ырдайын. Агымына турмуштун карама каршы бүгүн бир сүзгөндөй болуп ырдайын. Айтышка бүгүн сен менен мына түшкөндөй болуп ырдайын. Калкым ой, Ысык Көлдүн сары өрүк өрүгү дары татканга, жыргалаңдын четинен көмүрү дары жакканга, керек болсоң, Ысык Көлдүн жээги да дары жатканга, Ысык Көлдүн куму да дарың экен да. Жатсаң, жүрөктөн эрийт муздар да, суу да дары тамакка анча мынча жутканга. Керек болсо, жин тийгендер айыккан, Манасы дарың укканга. Бирок куурайы да дары деп уккам, кээ бир черныйлардан уккам да. Бирок айыкпай жатат тамагым, кече көлдөн жакшың эле жутсам да. Ким көрүптүр мындайды, ачыгын айтып ырдайлы. Бүгүнгөй жагы булганыптыр, дарылыкка ичиш үчүн тескейге барыш керек турбайбы. Антсе да Манасты тапкан улуу эл, манасчы тапкан улуу эл. Жан дүйнөсү булардын ыйман духка толгон сулуу эл. Акыны келсе тосконго, кучагы дагы жылуу эл. Силерге келдик айланып бүгүн, төрүңөрдө байралып. Баятан бери тамагыбыз бүткөнгө чейин сайрадык. Антсе да залды карасам, азамат ойлонуп кетип баратам. Эл толбой калган экен деп кээ бир акындар санааны тартат жанатан. Манасты сүйгөн кыргыздын акындар менен манасчылар алыстан басып, туш туштан буту келди деп билем. Бут менен кошо өнөрдүн мында куту келди деп билем. Тетигиң Оштон бери карата кыргыздын түштүк түндүгү бүт учу келди деп билем. Өнөрдү сүйгөн мына эл ушу келди деп билем. Анан дагы бул жерге айтылуу Манас атамдын кыргызга духу келди деп билем. Бош орундарга кейбей, манасчы бабаларымдын бүгүн руху келди деп билем. Ой, азамат, сени карасам, мен ойлонуп кетип баратам. Жүрүшүң айтор ар кандай, ырдайсың такыр тайманбай. Колуңа экөө кармайсың, кош атты бирдей коштотуп, атам Манас бир кезде чоң казатка баргандай. Анан дагы бир нерсең ачык айтайын тайманбай. Элдин алдына келдиң го керемет сөздөн коскотуп, агайын тууган эл журтту маңдайыңа топтотуп. Андан экөөбүз тең ырлайлы комуздун кылын бостотуп. Колуңа кош комуз кармап алыпсың, тетиги Кабай атамдын кош мурутуна окшошуп. Ал сен бийиксиң да, тунуксуң да, асмандагы калкыган булутсуң да. Чолпон элдин бир мыктың акынысың, чоңдордон жаман кептиң угупсуң да. Ал чоңдор айта берсин санаттарын, көөдөндүң азаматка бурупсуң да. Бир келип ашлямфуну жебей коюп, бир дуңганды банкрот кылыпсың да, ай эй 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 эй. Ак тилегиң алынын айтылабы, азамат деп ырдаган дос кебинде. Ала тоонун намысың ар качанда, айтыш болсоң Ысык Көл Ош жеринде. Ысык Көлдүн бакыты бийик болсун, ырыс каалайм айтылган кош кебимде. Эл келип бата берет маңдайымда, аксакалдар олтурат топ жеринде. Пендесине тилектиң айтып качан, периштелер олтурат бош жеринде, ай эй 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 эй. Кыргыздын бакытына жаралгансың, кылымдарды карыткан кайран көлсөң. Чоң казаткан аттантып кан Манасты, Чоюке нурдуу жүзүн чайганго көлсүң. Кылымдардан Айкөлдүн жанындагы, кыраандар канаттарын жайган көлсөң. Теңирден бакыт тилеп кыргызыңа, саякпай алаканын салган көлсөң. Каба менен уркашка санат болуп, көөдөн үнөң ыр болуп тамган көлсөң. Канчалар барып келдиң асманына, космостон да көрүнүп жанган көлсүң. Алыстан эңсеп турган АКШда азамат Алтай үчүн арман көлсүң. Кан Манастай баатырга дем бериптир, Каныкейдин көз жашы тамган көлсөң. Канчаларга кут болдуң Ысык Көлүм, карт тарыхты батырып алган көлсүң, ай эй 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 эй. Ыр болуп мен да жашап турсам деймен, ыргалып Ысык Көлдүн жээгинде мен. Акындарың ыр кылып турсаң экен, ар качандан Ысык Көл пейлингенен. Ыр менен кылып койгон аз өмүрдү, ыраазымын ар качан теңриге мен. Батаңды берип тургун, аталарым. Ыр менен келип турсам төрүңдө мен. Аким болуп жүргөндөр канча өмүрдө, акын болуп жашайын өмүрдө мен, ай эй эй эй. Байрак болуп асманда желбиресин, баба жолун уласа муундарың. Көөдөнүндөң ар качан намыс болсун, октон кайтпас душманга уулдарың. Элинин ырыскысын жеп алышкан, элден качкан чоңдорго муунганмын. Алп Манастын эрдигинен кайрат алып, Ала Тоонун кеңдигинен туулганмын, ай эй эй эй. Алы кең акындардан ойлор жакшы, айтыш жакшы, ыр уккан тойлор жакшы. Кудай берсин көөдөнгө санаттарды, купулуна журтуңдун толгон жакшы. Жүзгө чыгып керегиң тийбегенче, бир күн элдин ырчысы болгон жакшың, ай эй эй эй. Мен дагы көөдөнүмдөн ысып келдим, кыял эргип силерге учуп келдим. Кутуңду сактайлычы байыркыдай, куйруктарым малбасын Ысык көлүм, ай эй эй эй. Азамат, сенден айтарым, жүзүңдөн жан ачшам неге? Каяка гана барбайын, мени казактар тосот, ал неге? Оңбогон казак тетиги какшатып, кыргыз элимди каркыраның ал деле. Каркыраган окшогон төрүмдү тартып ал деле. Ажосуң ат эл курам деп, көлүмдү тартып ал деле. ЮНЕСКОго топтошуп жүгүрүшүп бар деле. Боорсок, кымыз, боз үйдү биздики дей сал деле. Казактын колу жетпеген, казактарга өтпөгөн, бир элең акындар эле калды элең. Антсе дагы, азамат, сенин айтышат десем эл менен, эртеден карата ырдашпай эле мен менен. Чоңдор деп ырдап жатасың, борбор деп ырдап жатасың, ойлонбойт экен аларда ойлор деп ырдап жатасың. Агайын элге сунулбайт колдор деп ырдап жатасың. Агайын, тууган элим бар, чоңдорго неге капасың? Чоңдордун эмес, азамат. Калкымдын элдин батасын, манасчыларды жараткан баатыр элим жашасын. Баатыр эл деген себебим бакылдап айтып беремин. Манасчыларды тапкан эл, Манасты баштап баккан эл, азыр болсо балпайып сый урмат көрүп жаткан эл, айтылып бүткүс түбөлөк атагы даңкы дастан эл. Айланайын, азамат, көп нерсе келет оюман, көп нерсе келбейт колуман. Кайгырып кейип жатамын кайран Манас жогунан. Агайын тууган ичинде өңдү дөңдү талаш жок. Анан дагы айтарым, калкымды ойлоп караш жок, эл көңүлүн аяш жок. Агайын элдин баарында ушундай жакшы иштердин ой жарат жок. Чоңдордун баары бөлүндү, элди кайрылып караш жок. Каркыра кетти казакка, кагылайын, Манас жок. Жаштардын баарын ойлосом, мынакей ошолорго жетпеспи? Агайын тууган чогулуп, эр манастардын эстетти. Манастын мына жогунан Баткенди тажик тепсетти. Агайын тууган элибиз кайгырып жаткан убага, кайран карылардын баарынан айрылып жаткан убага, Кабылан Бакай барыда бакылдап турган чагында, эр Манастын ар дайым акыл айтып жанында, агайын тууган элине көрүп турчу эле камылга. Эр төштүктүн баласы Жоодарга жаткан той берип, агайын тууган мол келип, алты хананда барышып, кеңеш кура салышып, алтоосуң алты бөлүнүп, хан Манаска сөгүнүп, ынтымагың ыдырап бириндеп турган чагында, ичтери мынаңалардын ириңдеп турган чагында, Бакайдын сөзүн эстесек, Бакайдан мындай кеп кетет: «Бөлүнбө, кыргыз, бөлүнбө, бөлүнсөң бөрү жеп кетет. Бөлүнүп калды кыргыз деп бөлөк элге кеп кетет», — деп айтыптыр Бакайым. Көп айтыптыр Бакайым бизге чейин таалим деп айткан экен атайын. Бакайдын айткан сөздөрүн бүгүн мен кайда катайын? Муну айтып жаткан себебим ачыгын айтып беремин. Ошондон кийин топтошуп, ынтымагы окшошуп, чоң казаткан аттанып, алдына катар атталып, далай далай куралдардан кат салып, чоң казатка барганда, чоң жалдалды салганда, ошондон адамдын каны төгүлүп, адамдын каны акканда, өлүктөрдүн көбүнөн чалынып кайран аттарда, эр чубактын көктеке алдагың атырылып асманга. Бирок тетиги турган кыр жактан кытайлардын шыпшайдар аңдып мерген капталда, кайран гана Көкчебич мүдүрүлүп кетип, жанагы тулга чекесин ачканда, шыкаалап турган шыпшайдар так чекеге атканда, кытайдын баары чуулдап, башын кесип алсак деп бакырышып жатканда, бир дагы тайга карматпай, кайран тулпар Көктекең ала качып качканда, мен муну айтып жаткан себебим ачыгын айтып беремин. Көп чоролор ыргыган жанагы шыпшайдардын көзүнөн, бирок көп акындар ыргыды калыстардын өзүнөн. Тогуз шыпшайдар олтурат. О, айланайын, кудайым, сактай көр мени сөзүмөн. Комузду толгоп бүттүңбү? Токтото турчу, өтүнөм. Сен улам толгоп аткандан адашып атам сөзүмөн. Дагы казакчасы кантет деп айнып да жатам эсимен. Антсе дагы, азамат, өмүрлүк менин жакыным, чыккым келбейт бетиңен, чыккым келбейт четиңен. Азыр эле кеп айттың, кайра айланып экөөбүз катар келдик деп айттың. Ырдашкан бакыт эл менен, азамат, ырдашкан бакыт эмеспиң эл журтуң берген дем менен. Бир айтыштан эки жолу чыгыш кеп бекен? Өмүрүм өтүп кеткенче, дүйнө жайга жеткенче, ылайым ырдашкым келет сен менен. Магадан эң биринчи намыс керек. Канатымды гүйлөнтүп кагыш керек. Жериңди басып алса бирөө келип, душмандын маңдайына барыш керек. Талкаласаң элиңдин ынтымагын, таш үстүнө талпагын жайыш керек. Мурасыңдың урудаса бирөө келип, маңдайына кылычты сайыш керек. Ал ырас, казак барып ЮНЕСКОго бу ак боз үй биздики деп алып келет. Ал эми казактар кыргыздардын баласы деп, казактарды патенттеп алыш керек. Ай эй эй эй. Көрөнгөнү мен дагы кабыл алам, көөдөнүңдө болсо эгер туура кеңеш. Кашыңда курдашыңды түбөлүккө казак деп коруганың туураң эмес. Жанында чапар атып алалыке, жалынан тиштеп алса буудан эмес. Кайдагы Кытайдан келгенсиң деп Камманастан Алмамбетти кууган эмес. Ай эй эй эй. Кылыч кармайм сынсадаң акырегим, намыс болуп бере көр акыл элим. Өлбөстүн суусун ичкен өнөр экен, өнөрүнөң ар качан жакын элем. Дооранын сүрүп жүргөн кыргыз элим, душмандан жалтанбаган баатыр элем. Каркыраанын башында касиеттүү Арыстанбек жашап өткөн акын элим. Орустун келер кезин айтып койгон Калыгул Олиядай асыл элем. Ал эми казак кыргыз деп айтасың, азаматты казак деп неге айтасың? Андай болсоң алдыңа багытталгын, алга кадам шилтегин арышталдың. Азаматты душман көрсөң алы досум, жүрөгүнө бир канжар сайып салгын. Ай эй эй эй. Убакыт келип калды, кыска кайрык. Мирлан кыска кайры дейт, андан этем. Казаматтын обонуна анда кетем. Жүрөгүмө канжарды сайып сал деп, канжарды айткан коркпогон балбан экен. Мен душман деп айткан жерим жок эле го, душмандык деген сөзүң жалган экен. Аттың ай ушул өмүр кыска чиркин, сыйлашпасаң барк билбесең арман экен. Албетте азаматым сендей доско, айрылсам издеп жүрүп кайдан жетем. Бирок да азаматым сага айтарым, Кудай сага көп ыйман салган экен. Көп достун ичинен эң жакынымсың, Кудайым жакын кылып калган экен. Эгер ушул азамат манасчы болсо, казакча бул обонго канмак экен. Манасты казакчалап айтып атып, залдын ичин дүң кылып жармак экен. А бирок чоң шүгүр дейм кудайыма, манасчы болбой, акын болуп калган экен. Эгер бул обон менен айткандаң алып Манасты маңка кылып салмак экен. Убакыт бүтүп калды. Кыска кайрык, кыска кайрык. Акындар бири бирин угат экен. Азаматтан алыга жугат экен. Көл элинен ырдаса бул акындар, көөдөндөгү кылдарын бураса экен. Көөдөнүндө көрөнгө тийип турган, душманга да нур болуп күлүп турган. Мен кыргыздын баласың, алы досум, канчалардын баарынан бийик турган, ай эй эй эй. Баракелде. Азамат болгон бар. Угат экен, азаматтан алыга жугат экен. Кан Манасты даңктаган кайран тилди казакчага кордогон уят экен, ай эй эй. Баракелде. Азамат болгон бар, алы Торкошев. Төртүнчү жуптун алган упайы менен тааныштыралы. Аалы Туткушев 74 упай. Азамат Болгонбаев 90 упай.